Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, достор! Сатууга ушул Шоколад чыгат. 1 жаштагы Шоколад деген хайванаты бар, ушул тай чыгат. Бою 1,50 сантиметр, достор. Метр көтөрүп, достор, боюн ченеп, 1,50гө алып кете бересиңер. Буттары, баштын формаларына көрүп алгыла, достор. Күрөң түстө, ден соолук, ичип жеши, буттары төрт казыгы тең таза. Жакындатып көрсөтүп берейин буттарын. Шашпай көрүп алгыла, достор. Эч бир жеринде айыбы жок. Доставкалар, достор, Кыргызстан ичи, коңшу өлкөлөргө, баардык жака доставка болот буюрса. Энчи бап тай экен, достор. Породасын айта кетсек, достор, аргын тай экен, орловский менен кара байырдын аргыны экен, достор. Келечекте бир жакшы чоң ат болгудай экен. Буту колунун узундуктары, боюнун чоңдуктары, азыр тишин да көрсөтүп коелу, тишин. Тишин кичине ачтырбай кыйнап атат. Мына тиштери, достор, таптаза, 1 жашта болуп кое берейин. Шоколаддын баасы, достор, 1600 доллар. Кеми болот буюрса, доставкалар бар. Тайды көрдүңөр, сыны, үчү башы жакшы тайдын, баардык жери жооп буюрса.